Саламатсыздарбы. Эфирде НТС телеканалынын жаңылыктар маалымат кызматы, студияда Алтынбек Беделов. Өзбекстан кармап кеткен Кыргызстандын 4 жананы бошотулду. 8 сентябрда түнкү саат 12:00 Жалабат облусунун Алабука районунун Баймак айылында 2 мамлекеттин чек ара кызматкерлери жана укук коргоо органдарынан турган делегация жолугуп, сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында Гербен станциясынын 4 кызматкери Кыргызстанга өткөрүлүп берилген. Үйлөрүнө кайткан жарандарыбыздын саламаттыгы канааттандыраарлык. Гербен станциясынын кызматкерлерин бошотуу үчүн Кыргызстан тарап коңшу мамлекеттин эч кандай шарттарын аткарган эместиги белгиленди. Ошол эле убакта Унгартоодогу такталбаган аймагынан Өзбекстандын 20 тартип сакчысы чыгып кетилек. Аталган тилкени Кыргызстан күчөтүлгөн тартипте кайтарууда. Эске салсак, 22 августта Өзбекстандын ички иштер министрлигинин кызматкерлери Аксы районундагы Гербен станциясынын 4 кызматкерин кармап, аларга мамлекеттик чек араны бузду деген айып тагышкан. Баары жакшы, ал жакта эле бир мындай туура эмес мамиле кылган жок, баары жакшы болду, жакшы эле. Ошол үйөгүлөр жагып барабыз эми мына Кудай кааласа. Ал чыгып жөнөйбүз. Жакшы бардыгы негизинен. Ден соолуктар жакшы баарыбыздыкы. Азыркы учурда так маалымат жок. Биз айтып атабыз, 7-ден 10го дейли жүрөт, келишет, кетишет, бирок так маалыматыбыз жок ал жөнүндө. Андай талап коюлган эмес, эч качан коридор ачып бергиле деп талаптары башкача болгон. Бул биринчиси, электричество бергиле, ортото койдун айланасындагы жана посттору алгыла, андан продуктты кирискиле деп. Коридор жөнүндө андай талап коюлган эмес. Бирок бул талаптардын баардыгы дагы турат, бул сүйлөшүүлөр болуп атат. Терроризмге каршы тынчтык миссия 2016 эл аралык маршрутлары Кыргызстанда өтөт. Иш-чара 15 сентябрдан 21 сентябрга чейин Балыкчыдагы аскер бөлүктөрүнүн биринде орун алып, ага Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттерден Кыргызстан, Кытай, Казакстан, Орусия жана Тажикстандын жоопкерлери катышат. Куралдуу күчтөрдүн башкы штабынан билдиргендей, иш-чаранын максаты террорго каршы бирге аракет көрүү. Машыгуулардын жүрүшүндө аскерлер тоолуу аймактарда атайын операцияларды жүргүзүү ыкмаларын үйрөнүшөт. Кечээ түндө 2-нче дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын жабылуу салтанаты болуп өттү. Кыргызстандын демилгеси менен дүйнө тарыхында 2-нче ирет өткөрүлүп жаткан бул эл аралык ири спорттук иш-чарага 60-тан ашуун өлкө катышты. 20-дан ашуун спорттун түрүндө 1000ден ашуун адам күч сынашышты. 2-нче дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын 30-дон ашуун мамлекеттен келген 300-дөн ашуун журналист чагылдырды. Ысык көлдүн жээгиндеги көчмөндөрдүн күч сынашуусуна дүйнө боюнча 500 000 адам түз эфирде көз салып жатышты. Иш-чаранын салтанаттуу жабылуусу оюндардын ачылышынан кем калбай абдан шаңдуу өтүп, ал жергиликтүү жана чет элдик атактуу артисттердин жана ырчылардын катышуусундагы концерт менен коштолду. Ичинде берметтей болгон ысык көлдү көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары ар 2 жыл сайын Кыргызстанда өткөрүлөт. Бул тууралуу президенттин аппаратынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Сапар Исаков билдирди. Анын айтымында мындай маданий спорттук иш-чаралар өлкөнүн башка областтарында да өткөрүлүшү мүмкүн. Учурда бул жаатта аракеттер башталганы белгилүү болду. Ал эми көчмөндөр оюндарына канча каражат кеткени учурда эсептелип жатат. Бир гана демирчилерден 3 млн $ каражат түшкөнү айтылууда. Кененирээк кийинки сюжетте. Үчүнчү сентябрда башталган оюндарга 62 мамлекеттен 1200 спортчу катышып, улуттук спорттун 26 түрү боюнча күч сынашты. Ага 200-дөн ашык калыс баа берип турду. Алардын 60 чет өлкөдөн чакырылгандар. Жалпы командалык жыйынтык боюнча 25 алтын, 25 күмүш жана 29 коло медаль алган Кыргызстан биринчи орунду ээледи. Андан кийин 15 алтын, 3 күмүш, 6 коло менен Түркмөнстан турат. 12 алтын, 12 күмүш, 13 коло медаль алган Казакстан үчүнчү, 12 алтын, 5 күмүш, 9 коло медальга ээ болгон Россияга 4-нчү орун тийди. Ал эми 5-нчиликте 4 алтын, 4 күмүш жана 7 коло менен Азербайжан ээледи.
В Киргизии на берегу озера Иссык-Куль открылись вторые всемирные игры кочевников. Бул жолу көчмөндөр оюндарын чагылдырган журналисттердин саны 650 болду. Жергиликтүү гана эмес, чет элдин 140 маалымат каражаттарынын 370 өкүлү аккредитациядан өтүшкөн. Алар көчмөндөр оюну олимпиаданын масштабтуу жана ажайып түгөй экенин белгилеп, ал тургай Рио олимпиадасы артта калганын Американын телеканалы билдирип чыкты. Маалыматтар боюнча 800 миллионго чукул адам бул оюндарды түз эфирде көрүштү. Эстердин мурунку мамлекетинде бирөөсү дагы мындай брендтер жаратылган эмес. Мисалы, бирөөсү дагы олимпиялык оюндардын сыңары мындай маркеде өткөрө алган эмес. 20-чы жылында көбүнчө ушул же спорт нугунда ушундай дүйнөлүк брендтер чыккан, же болбосо маданий жактан чыккан. Мисалы, спорт алсак бул олимпиялык оюндар. Маданий жактан болсо Рио карнавал, Бразилиянын карнавалы, же болбосо Испаниянын коридасы ушундай эле чыккан да. Бирок ушул спорт менен маданиятты мындай айтканда чайкалыштырган бир да бренд болгон эмес. Ушул жактан мына кыргыз мамлекети биринчи мындай айтканда прецедент көрсөттү да, биринчи үлгү көрсөттү. Көпчүлүктүн кызыгуусун жараткан дүйнөлүк көчмөндөр оюндары ар бир эки жылда Кыргызстанда өткөрүлмөй болду. Бул тууралуу спорттук маданий иш-чаранын жыйынтыктоочу маалымат жыйыны учурунда айтылды. Эскерте кетсек, буга чейин коомчулук арасында кийинки көчмөндөр оюндарын башка мамлекетте өткөрүү маселеси көтөрүлүп келген эле. Вторые всемирные игры кочевников. Экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын жыйынтыктап жатып, баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Пландаган иш-чаралардын баары ойдогудай болду. Көчмөндөр оюндары бүткүл дүйнө жүзүнө көрсөтүлдү. Анын арты менен Кыргызстанды башка өлкөлөр жакшы жагынан көрүштү. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары 2 жыл сайын бир гана Кыргызстанда өткөрүлөт. Ал эми Кырчын жайлоосунда көчмөндөрдүн маданияты, тарыхы чагылдырылган маданий спорттук иш-чарага 40 миңден ашуун адам күбө болду. Анда этно шаарча курулуп, жети область жана Бишкек Ош шаарлары 9 ордо тигилди. Көчмөндөр ааламы фестивалынан кийин жайлоо тазаланып өттү. 600 ыктыярчы жана мамлекеттик кызматкерлер иштешип 60 тоннадан ашык таштанды чогултулду. Основные культурные мероприятия. Аталган жайлоодо этно шаарча куруу биздин чоң максаттарыбыздын бири болчу. Бул жакта мындан ары да маданий иш-чаралар өтө берет. Ошондой эле Ысык Көлдүн бактуу долоноту айылындагы жаңы курулган ипподром дүйнөлүк стандартка жооп берерин тастыктаган сертификатка ээ болду. Уюштуруучулардын айтымында учурда сарпталган каражаттар эсептелип жатат. Бирок көчмөндөрдүн оюндарын өткөрүү үчүн айыл өкмөттөрдүн кошумча акча жыйналган эмес. Иш-чарага колдоо көрсөткөндөрдүн саны бул жолу көп болгон. Демөөрчүлөрдөн 3 миллион доллар чогулду. Кийинки көчмөндөр оюндарын Кыргызстандын башка областтарында да өткөрүү мүмкүнчүлүгү каралып жатыптыр. Бул боюнча учурда аракеттер жүрүүдө. Мындай кадам өлкөнү өнүктүрүүгө өөлгө түзөт дешет уюштуруучулар. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС. Президент Алмазбек Атамбаев Франциянын Кыргызстандагы элчиси Стефан Каттаны даңк медалы менен сыйлады. Өлкөдөгү дипломатиялык миссиясын аяктап жаткан ыйгарым укуктуу элчиге бул сыйлык Кыргыз-француз мамилелерин өнүктүрүүгө жана чыңдоого кошкон салым үчүн тапшырылды. Жолугушууда мамлекет башчысы Кыргызстандагы жемиштүү иши үчүн элчиге ыраазычылык билдирип, эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүдөгү анын жеке ролун жана эки өлкө ортосундагы достукту жана кызматташтыкты чыңдоого кошкон жеке салымын белгиледи. Мындан тышкары Кыргыз-француз мамилелери кыйла активдешип, Франция Европа биримдигиндеги Кыргызстандын стратегиялык өнөктөшү жана маанилүү союздашы болуп калганын белгиледи. Мамлекет башчысы элчи Стефан Каттага мындан аркы ийгиликтерди каалап жана ошондой эле Франция президенти Франсуа Олландка да жакшы тилектерин жолдоду. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги аба ырайы боюнча шашылышы билдирүү таратты. Синоптиктердин айтымында кийинки аптанын башталышынан тарта өлкөдө аба ырайы кескин өзгөрүп, тоолуу райондорго кар жаап, кээ бир аймактарга катуу жаан чачын күтүлүүдө. Айрым райондордо батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 18-23 метрге жетиши ыктымал. Абанын температурасы бардык областтарда өзгөчө дыйканчылык аймактарында кескин төмөндөшү мүмкүн дешет синоптиктер. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги мындай туруксуз аба ырайы айыл чарба иштерин, унаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда малды кармоону кыйындатарын эскертти. Сиздер азыркы саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.